Ала Тоо 1ден, мектеп, бала бакчага жакын жерден, баардык шарты бар ушул үй сатылат. Ички ремонту дагы сонун, короосунда навес, бул жагында тапчан, очоккана, участок 5 сотук, төрт бурчтуу, туура формада, газ бар экен, туугандар. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Видеону жогото албайм десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу үй Ала Тоо 1де жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн Центральный көчө жана Бакыян көчөнүн кесилишинен өйдө карай жүрсөңүздөр, үйүбүз жайгашкан, жакын эле аралыкта. Ориентирди бул бала бакчага алсаңыздар болот, туугандар. Мынакей бала бакча, балдар ойногон аянтча, футбольный поле, анан мектеп дагы мынакей жакын. Мына азыр мектеп окуучулары мектептен кайткан учуру, могу автобустун өйдө тарабы эле мектеп, бул жер мечит. Балдарыңыздарды алыска машина менен ташып жүрбөйсүздөр, жөө эле өздөрү бат эле барып келет. Жана ошондой эле бул Центральный көчөдөн жүргөн автобус дагы, маршруткалар дагы көп эле бар, туугандар. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы, дарек Ала Тоо 1, Бакыян көчөсү, 15-даректе жайгашкан. Участогунун аянты 5 соток, эң эле түштүк чек ара мынакей бул жерден башталат, көчө тараптан жаңы дарбаза, түндүк чек арасы тиги кошунанын кирпичтен болгон заборуна чейин. Жолду караңыздар, кенен, электр энергиясы прожекторлорго чейин орнотулган, суу, природный газ бар, канализация эмки жылга келүү планы бар экен, азыркы учурда жаңы септиги орнотулган. Жана ошондой эле мектеп, бала бакча, мечит жакын. Центральный көчөнүн аркы өйүзү уже бала бакча, туугандар, бир көчө ары жакта мектеп, Ала Тоонун мектебин көбүңүздөр эле билесиздер. И мектептин бул жагында мечети дагы бар. Андан ары короосуна киребиз, туугандар. Мынакей, алды тарабында чоң ушундай навеси, навес дагы жаңы, ылдый тараптары стяжка, кенен, бир эки үч машинени койсоңуздар болчудай көрүнөт. Төрүндө очоккана, бул жерде болсо узун туурасы 10го 9 болгон үй. Крыша, ремонт, сырткы фасад полный жаңы ремонт, туугандар, бир эле стенанан башкасы полный жаңы. И арты тарабында моундай навеси. Документ кызыл китеби, техпаспорту, керектүү документтин баары бар, түзмө түз ээлери менен байланышасыздар, туугандар. Участоктагы төрт бурчтуу, туура формада. Анан үйдүн мына чыгыштарында кенен дагы ушунча бош жери, очокканасы, сырткы ажаткана, могу жерде жаңы септик, отурганга жайлары. Ичиндеги азыр көргөн нерсеңиздердин баардыгы калат экен: мебель, могу жактагы могу тапчаны, кыскасы, баары калат. Үйдүн негизи кирүүчү эшиги, туугандар, кире бериш прихожкасы, андан ары коридор. Бул коридордон, туугандар, калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Мондай жаңы эшиктер. Бул жерде бир балдар бөлмөсү, бул жагында кухня, тамактануучу бөлмөсү, андан кийин общий санузел, мынакей душ, ушундай кенен бөлмөдө жайгашкан, раковина, унитаздарына чейин. Анан, туугандар, мебелдерге көңүл буруңуздар, могу ичиндеги көргөнүңүздөрдүн баары калат. Андан ары бул жака кирсеңиздер, ушундай зал, мынакей батыш тараптан пластик терезе, полдор ламинат, көрүп тургансыздардай, жакшынакай ремонт. Андан кийин бул жерде дагы бир балдар бөлмөсү окшойт, мынакей. Эң төрүндө мондай спальный бөлмө жайгашкан, кондиционери, телевизору, мондай жаңы мебелдери, ушунун баары бар экен, туугандар. Андан ары мынакей очокканага чейин тротуар, чек аралар байкалып эле турат, туугандар. Мондай отурганга беседка деп коет беле, ошол кошуна болгон забор. Очоккананы караңыздар, туугандар, ылдый тарап стяжка, катарынан үч казан, казандар дагы жаңы, туугандар, булардын баары калат, мынакей жаңы казандары менен. Бул жагында барбекю деп коет беле могуну, ушундай шашлык даярдаган жайы. Бул үйүбүздүн чыгыш түштүк тарабынан көрүнүшү, туугандар. Баасы, туугандар, бул үйдүн 115 000 доллар сурап атыптыр. Дагы бир реальный клиенттер болсо, соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0705 817 887, 0705 817 887. Анан, туугандар, бир акчанын бир 20 миңдейини сиздер бир машина менен деле берсеңиздер болот экен, баарын обмен эмес, туугандар, бир 20 миңдей бөлүгүнү. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.